Салам, барыңарга, кандайсыңар? Англис тилин сүйүүчүлөр, англис тилин үйрөнөм деп жаткандар үчүн как раз жакшы жаңылык деп ойлоймун. Бизде жакында англис тили курсу старт алып жатат. Эгер кимде ким бүгүн жазылгандар үчүн менден өзгөчө скидка болот. Андыктан видеону сөзсүз түрдө аягына чейин көрүңүздөр жана толук англис тили курсу тууралуу айтып берем. Кимде ким англис тилинде сүйлөйм дегендер үчүн болмокчу. Группа жана индивидуально окусаңар болот. Группа менен окуйм десеңер, белгиленген бир убакытта окуйсуңар. Эгер өзүңөр үчүн индивидуально окусаңар, анда өзүңөр каалаган убакка коесуңар. Только деген жери бар: эгер ошол бош болгон времяңызда, мисалы үчүн, ошол времяларда бош болгон время, убакыт бар боло турган болсо, мен дагы ошол времяларга коюп берем. Андыктан экөөсүнө тең чоң акция болот да жаңы жылга карата. Ал эми курс жакында старт алат. Ал эми жазылуучулар болсо, азыркыдан баштап жаза берсеңиздер болот. Бул жерде телефон номерди калтырамын. Эми курс боюнча толук айта турган болсом, курс болсо Zoom деген программадан өтүлөт. Сабак түз эфир аркылуу болот. Эми эң кызыктуу жерине келдик, барабанный дробь. Бир айлык курсту канча деп ойлойсуздар? Түз эфирден өтүлөт, жумасына беш жолу, айына 20 сабак. Индивидуально окуйсузбу же болбосо группа менен окуйсузбу, айырмасы жок. Мен дисциплинага көбүрөөк внимание беремин, билесиздер. Минимум сиздер англис тилин үйрөнүп жаткан учурда минимум жумасына беш жолу үйрөнүшүңүздөр керек. Англис тилинде беш жолу listening дин үстүндө иштешиңиздер керек да жана speaking обязательно беш жолу болуш керек. То есть дисциплина ар дайым болуш керек. Ошон үчүн сиздерге ушундай шарт түзүп бердим. Андыктан мына ушул курсту сиздер прям мощный баа менен жазып аласыздар. Кодовое слово «жети» деген номерди мына ушул номерге калтырасыздар, WhatsAppка жазасыздар. «Жети» деген номерди жазып, сиздер болгону бул курсту, бир айлык группа менен өтүлүүчү курсту болгону сиздер 700 сомго сатып алсаңыздар болот. Ооба, тааныштарыңыздарга, тууган уруктарыңыздарга, эже сиңдилериңиздерге жөнөтүп койсоңуз. Ал эми билим деңгээлиңиздер кандай болушу маанилүү эмес, нолдон баштап өзүм алып кетемин. Бир айдан кийин кааласаңыздар, мен менен кайрадан эле ушундай эле баама менен улантсаңыздар болот, кааласаңыздар, таштап деле койсоңуздар болот. Бул өзүңүздөрдүн эркиңиздер. Бирок менде окугандардын баардыгы билет, англис тилинде прям жомок айтат, өтө күчтүү балдар, кыздарыбыз окуйт. Особенно акыркы учурда болсо именно Орусия жергесинен аябай көп жазылып жатат. Именно не только кыргыздар эмес, башка өлкөлөрдөн дагы. Мен айтат элем кыргыздарга дагы: көбүрөөк ушундай жаш кезиңиздерде, тем более балдарыңыздар жаш болгон кезде, көбүрөөк ушундай билимге көбүрөөк внимание берели деп айтат элем да. Тем более балдардын азыр ушундай губкадай болгон, баардык нерсени оңой жана бат кабыл алган мезгили. Англис тилин үйрөнүү дагы ошончолук оңой. Бирок билесиздерби, англис тили бул дүйнөдөгү эң оңой тил, үйрөнүү андан да оңой. Андыктан 13, 14-декабрь күндөрү 2 күн бою 700 сомдон алыңыздар. Ал эми индивидуально окуйм дегендер болсо, жумасына беш жолу, айына 20 сабак алышат. Бирок өзүңүздөргө удобно болгон график, то есть саатты коесуздар. Эгер ошол времяда да менин дагы бош убактым болсо, ошол убакка коюп берем сиздерге дагы. Андан кийин өзүңүздөр жалгыз болосуздар. Ал эми жалгыз окуганда ошончолук сиздерде результат көп болот. Бирок билимге салынган инвестиция бул ар дайым 10 эсе, 100 эсе, миллион эсе болуп кайра кайтып келет, эсиңиздерден чыгарбаңыздар. Жана келе жаткан жаңы жылыңыздар менен жылына бир ирет ушундай чоң скидка менен башталып жаткан жана кайрадан иштелип чыккан онлайн англис тили курсуна кош келиңиздер жана сиздерди күтүп калам деп дейм.